камчыбек ташиев үч эм төрөлгөн эки үй бүлөнүн ар бирине үч бөлмөлүү батир тапшырды бүгүн отуз биринчи октябрда укмк төрагасы камчыбек ташиев ош облусунун кара суу районунда төрөлгөн эки үй бүлөдөгү үч эмдерден кабар алды алгач ташиев кара суу төрөт үйүнө барып ал жерде жыйырма жетинчи октябрда төрөлгөн үч эмди көрдү үч эмдин ата энеси мырза кыргызбаев жана айжаркын кыргызбаеванын үй бүлөсүнө өлкө башчысы садыр жапаровдун атынан беш жүз миң сом акчалай белек жана алгач укмк кызматкерлери үчүн делип курулган ош шаарынан үч бөлмөлүү жаңы батирдин тийиштүү документтерин тапшырды үй бүлөнүн турмуш шартын мындан ары да көзөмөлдөп турарын белгиледи үчэмге таң сулуу күн сулуу нур сулуу деген ысымдар ыйгарылган абалы жакшы андан соң камчыбек ташиев Карасу районунун дагы бир үчөмдүү болгон жоош айылындагы мирлан дастан уулу жана нуриза алмазбек кызынын үй бүлөсүнө барды бул наристелер ушул жылдын 12 октябрында жарык дүйнөгө келген эки уул бир кыздуу болгон жаш үй бүлөгө да президенттин атынан 500 000 сом акчалай белек ыйгарылып аларга да тез күндө ош шаарынан үч бөлмөлүү батир белек кылыарын убадалады бул үч эмге атай бакай жана асел ысымдары қойылған абалдары жақшы атасы мирлан дастан әскер аскер Екі үй бүлөтең президент садыр жапаровқа жана камчыбек ташиевге ыраазычылыгын билдиришти вице спикер депутат мамашованын микрофонын өчүрүп салып экөө чырдаша кетти бүгүн отуз биринчи октябрдагы жогорку кеңештин депутат айсулуу мамашева төраганын орун басары жамиля саева менен кайым ачышты анда ишкердиктин субъекттерине текшерүүлөрдү жүргүзүү чөйрөсүндөгү айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзам долбоору каралып жаткан суроо берүү үчүн мамашевага сөз берилгенде ал мыйзам долбоору тууралуу суроосу жок экенин айтып өкмөттүн парламенттеги өкүлүнө ысык көлдөгү корумду айылында он сегизинчи августта жүргөн селден жабыркагандар дагы дееле өкмөт бөлүп берчү компенсацияны ала албай жатканын айтты Келе корумду айылында айсулуу турусбековна жаш балдар менен турак жай кыскар мыйзага тиешелүү эмес да жамиля кубанычбековна кечиресиз мен бул жерде кыскача айтасызбы Құры Ойын жөнүндө сүйлөбөй біздің жарандарыбыздын тағдыры бойынша маселесин көтеріп атса мени пожалуйста не прерывайте бул өтө маанилүү маселе негизгисин айттыңыз да кыш түшкөндө бизди жарандарыбыз жардам жатса мени пожалуйста не прерывайте ар кандай маселеге келип туруп анан кийин айтышыңыз керек болчу мен бір иш чараларда жүрүп жетишпей калдым тем болы, бүгін бүгүн Рахмат, Гинки, и Синбековна. Анан, я Во-первых, не комментируйте меня, Джамиля Куанчпековна. Я вас заранее предупредила, что я буду говорить не касательно законопроекта. Вы об этом знали. И вы все равно меня прервали. Хотя такого права вам регламент не дает. Если бы я вас заранее не предупредила да, я бы сказала, да, извините меня. Но здесь вы совершили ошибку. Если я По выхожу... регламенту вы должны были по, я знаю, что я должна была. Я не выйти вас заранее предупредила. Не процедур, По процедуре. Соблюдайте, выйти. пожалуйста, субординацию, когда депутат выходит к процедурному микрофону. Давайте процедурный микрофон тогда, когда он выходит, а не тогда, когда вы считаете это нужным. Я здесь не свои вопросы поднимаю. И не забывайте, что каждый депутат сюда приходит и делает свою работу. И не будьте, не не заводите себе такую новую привычку решать, кому говорить, а кому нет. Вам регламент такого права не давал. Вышел депутат в вот Вы должны были это все выйти и по процедурному и я сказать. Я вас предупредила об этом. Я сказала. Я извинилась заранее. Я вам об этом сказала. А дальше, что я должна делать, я знаю согласно регламенту, что я должна делать. Бүгін 31 октябрда сағат 16-2-де ошу бұлысының аймағында көчі түрт балға жеткен жет сүттіру қатталды. Бұл туралы ұлыттық үлімдер академиясынан сейсмология институту малымдады. жер титрөөнүн очогу каракиндик айылынан сегиз километр түштүк батышта бордөбө айылынан жыйырма километр түндүк чыгышта жана ош шаарынан жүз он километр түштүк чыгышта болгон жер титрөөнүн күчү каракиндик айылында үч балга сарыташ жана бордобө айылдарында эки жарым балга сезилген таласта тургун короосунан тоода кушун таап алган таластын көпүрө базар айылынын тургуну короосунан тоода кушун таап алган бул тууралуу жаратылыш ресурстары экология жана техникалык көзөмөл министрлигинен билдиришти тургундун айтымында отузунчу октябрда күндүз ал короодогу үндүктөрдүн арасында белгисиз куш жүргөнүн байкап калган аны кармагандан кийин оң канатында жаракаты бар экенин көргөн ал экология министрлигинин таластагы башкармалыгынын кызматкерлерине кабар берип алар кушту алып кетишкен оруссиядагы миграциялық мыйзамдардагы өзгөрүүлөр туралы ескерту берілді. эмгек министрлиги эки миң жыйырма бешинчи жылдан тарта орусиядагы миграциялык мыйзамдардагы өзгөрүүлөр тууралуу эскертти министрликтин басма сөз кызматы билдиргендей эки миң жыйырма бешинчи жылдын биринчи январынан тартып орусияда чет өлкөлүк жарандар үчүн жаңы эрежелерди караган федералдык мыйзам күчүнө кирет жаңы киргизүүлөргө ылайык чет өлкөлүк жарандар орусиянын аймагында уруксат берүүчү документтери жок бир календардык жылдын ичинде токсон суткадан ашык жүрө алышпайт көрсөтүлгөн мөөнөт орусиянын мыйзамдарында каралган негиздер болгон учурда узартылышы мүмкүн муну менен катар эки миң жыйырма бешинчи жылдын бешинчи февралынан баштап орусиядагы чет өлкөлүк жарандардын укуктук абалы жөнүндө федералдык мыйзамынын айрым жоболору күчүнө кирет анда орусияда мыйзамдуу болууга укугу жок чет өлкөлүк жарандарга карата чыгаруу режимин киргизүү каралган ошондой эле контролдонуучу адамдардын реестрин түзүү менен контролдонуучу адам түшүнүгү киргизилет министрлик орусияда мыйзамдуу негиздерсиз жүргөн кыргыз республикасынын жарандары бул реестрге киргизилиши мүмкүн экендигин белгилейт реестрге киргизилген адамдардын транспорт каражаттарын башкаруу айдоочулук күбөлүк алуу кыймылсыз мүлктү сатып алуу же ажыратуу жеке ишкер катары катталуу никеге туруу акча которуу жана башка мүмкүнчүлүктөрү чектелүү болот ушуга байланыштуу министрлик кыргыз республикасынын жарандарынан өзүнүн болуусунда болгон бардык кемчиликтерди четтетүүнү жана россия федерациясынын аймагында ыңгайлуу болуу үчүн көрсөтүлгөн жаңылыктар менен кунт коюп таанышууну өтүнөт эдил байсалов гимндин өзгөрүшү боюнча оюн айтты министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары эдил байсалов гимнди өзгөртүү боюнча пикирин билдирди анын айтымында президент менен спикер элдин оюндагысын ачыкка чыгарган биз ыр жандуу калкпыз жанга жагымдуу ырларды жакшы көрөбүз ал тургай сүйүүбүздү ыр менен билдиребиз бирок гимнди ырдай албайбыз үч жыл мурда гимнди өзгөртсө болобу деп композиторлорго кайрылгам көптөгөн жмк өкүлдөрү маселени туура эмес түшүнүп өлкө жетекчилиги бардыгын жаңылап өзгөрткүсү келет деп ойлошууда андай эмес муну кыргызстандыктар көптөн бери сезип айта албай келгенбиз мекенибизди даңктап ага сүйүүбүздү билдирип ырдагыбыз келет бирок коошпой жатат деп жазган байсалов төрага нұрланбек шакиевге Қазақстанның экинчи даражадағы достық қорден ыйгарылды Қазақстанның президенті Қасым жомарт токаевдин жарлығымен екі мемлекет мамлекет ортосундагы байланыштарды бекемдөөгө жана өнүктүрүүгө кошкон зор салым үчүн жогорку кеңештин төрагасы нурланбек шакиевге экинчи даражадагы достук ордени ыйгарылды сыйлықты қазақстан парламентинин мажилисинин төрағасы ерлан қошанов кыргызстандагы расмий сапарының алқағында төраға нұрланбек шакиевке салтанатты түрде тапшырды төраға нұрланбек шакиев ыйгарылган сыйлық үшін разычылығын білдіріп достық ордени маға берилгени менен мен жетектеген жалпы жогорку кеңеш үшін чоң сыймық биз қалыптанған кызматташтыкты арттырып мындан ары да боордош элдин достугун чыңдоо багытында иш алып бара беребиз деди ошондой эле казакстан республикасынын президентинин ардак грамотасы жогорку кеңештин төрагасынын орун басары нурбек сыдыгалиевке берилди депутат айыл жеринде жарык эртең менен кечинде үч сааттан өчүрүлүп жатыптыр жогорку кеңештин депутаты бакытбек марипов айыл жергесинде электр энергиясы өчүрүлүп жатканын айтып чыкты ал жогорку кеңештин бүгүн отуз биринчи октябрдагы жыйынында президенттин жана өкмөттүн парламенттеги өкүлү алмазбек абытовко кайрылып бул маселеге көңүл бурууга чакырды биздин энергетика министри кышка даярбыз деп айткан айыл жергесинде эртең менен үч саат кечинде үч саат жарык өчүрүлүп жатат деп жарандар кайрылууда эмне себептен өчүп жатат деп суроо салды депутат эл аралык бокс ассоциациясынын президенти омар кремлев төрт баланы жалгыз тарбиялап жаткан бокс боюнча машыктыруучу эмил кожоевка үч бөлмөлүү батир белек кылды бул тууралуу асоль молдокматова билдирди буга чейин үй бүлө кичинекей ижарага алынган бөлмөдө жашачу эртең менен умар кремлевтин командасынын өкүлдөрү москвадан учуп келип шаардын борборунан пентхаус сатып алып аны жалгыз бой атанын атына каттатышкан мындан тышкары бир нече сааттын ичинде батирге жаңы эмеректер сатып алынды ал эми кыргызстандыктар тарабынан тиричилик техникалары килемдер кийим кечелер балдар үчүн бут кийимдер берилди деди ассоль ошондой эле видеодо машыктыруучу эмил кожоев сүйүнүчтөн улам көзүнө жаш алганын көрүүгө болот өзбекстандагы кара жандак айылы баткенге кошулуп тургундарына кыргыз жарандыгы берилди кара жандак айылынын эли кыргыз жарандыгын алышты бул тууралуу президенттин баткендеги өкүлчүлүгүнөн билдиришти буга чейин өзбекстандын фергана облусунун кара жантак айылы кыргыз өзбек мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча өкмөттөр аралык комиссиянын ишинин жыйынтыгы менен аталган айылды кыргызстандын карамагына кошуу боюнча макулдашуу жетишилген кара жантак айылы баткен облусунун кадамжай шаарынын курамына кошулган айылдын жашоочулары менен президенттин баткен облусундагы өкүлү абдикарим алимбаев жолукту бул жолугушуу кыргызстандын мамлекеттик бийлик органдарынын аталган айылдагы алгачкы расмий жолугушуусу болду деп айтылат маалыматта жолугушууда садыр жапаровдун жарлыгына ылайык азырынча айылдын эки жүз кырк алты тургунуна кыргыз жарандыгын тастыктаган паспортторду тапшырды